Жети областынын эң активдүү дагы бир мүчөсү Бадиева Урнисежибиз, башташ кластын мугалими. Эң негизгиси мен Бадиева Урнисанын сабактарында берген ошо иш жүргүзгөндө дайыма бул негизгисин бөлүп алып отак окуучулар менен сонун иштер жүргүзүп келет. Ажыбукту булар үйрөнүп алышты. Мен негилик калам сизге. Бүгүнкү сабак боюнча кыскача өзүңүздүн оюңузду айтып кетсеңиз. Рахмат. Айым Жети областынын координатору Акылыма Бактеровна жана биздин бүгүнкү эң сонун агайыбыздын Дүйшөн агайыбыз деп койсок болот, Дүйшөн агайыбыздын шакирти Эрлан Жыргалбек уулу. Биринчиден ыраазычылыгымды билдирем. Бул жерде айым группасы менен иштешкениме мен өтө сыймыктанам. Себеби мен бул жерден көп агайдын китептери аркылуу мектепте эндер мектебин ачып алганбыз. Эндер мектеби жакшы даярдыкта жакшы агайдын китептери менен толук камсыз боло элек. Мен ошондуктан ушул сенин офисиңе келип ушул китептерин алсам деген максатта сен сабагыңа сен менен таанышып сенин сабагыңа күбө болгонума өтө аллага шүкүрчүлүгүмдү билдирип отурам. Мен азыр координаторум айткандай мен окуучуларыма ушул ажыбокту биринчиден башталыш класс болгондуктан бизге жеңил түрүндө өтүп билдирип кеттим деп айта алам. Жана ушул текстти бөлүп алууну үйрөтүп койгонмун. Алар аябай кызыгышат текстте ушул жерин ушул тема боюнча ушул жери бизге жагып турат, ушул жери байланышып турат деген немеде биз карандаш ар бир окуучуда карандаш бар. Негизгилерин бөлүп алып өтөбүз да. Кудай буюрса 4-нчү класс болуп калды. Агайдан эми өтө деле жетиштүү деп айта албайм, эми бир ушунчалык кызуу менен башталган ишти алып кетип атабыз. Мен ыраазычылык билдирем. Рахмат. Кыскача сөз болсо, ишиңе ийгилик, ден соолук. Азыр менин ушул жерден урух, дух, ашказан деген көч казандарым толуп турат. Сен да мен да суранып кетер элем. Ошол тарапка барсаң, бизге да азыркыдай ушундай сабак өтүп берсең, ата-энелерибизге, мугалимдерибизге мындан ары дагы биздин ишибиздин алдыга башына себепкер болот элең деп ойлойм. Рахмат. Рахмат. Рахмат айтымдарым. Ошондой эле Бишкек шаарынын коллежинде иштеген кыргызча адабият мугалими Талайкүл Закирова. Талайкүл Закирова мен айтканда Чуйковдун жанагы Кыргызстан кызын сүрөтүн тапкан ошондогу эже Айжамал Өгөйбаева эжебиздин кызы Талайкүл Закирова. Сизге сөз. Рахмат. Мен ушул бүгүнкү көрүп отурган күнүбүзгө шүгүрдейм. Биринчи Кудайыма шүгүр. Ушундай жакшы күндү көрүп атабыз баарыбыз. Андан кийин ош тараптан туугандарыбыз, кесиптештерибиз бир туугандай болуп калган. Ушундай адамдар келип, ана бул адамдар менен Ирлан менен байланыштырып, анын сабагын өткөрүп аткан ушундай бир керемет да, керемет сабак, керемет күн, өзгөчө күн болуп турат, шүгүр дейли. Андан кийин ушунун баардык билимдейби, окуу бүт баардык жакшы нерсенин сапатынын баарын адамгерчилик деп атат, эмненин баарын айтып атат Ирлан. Ошонун баарынын башында турган Гапар агайыбыз, билимдин башаты, тарбиянын башаты, ушул өтүп аткан күнүбүздүн баарынын башаты Гапар агай. Аман болсун, ден соолукта болсун. Анан эми ал агай болсо жанагы Жусуп Баласаров айткандай бир адам бар дейт, билими мол, ал баардык элге адамга көрсөтөт жол дейт. Анан бизге баардык багытты жолду көрсөтүп койду. Эми биз ушул даяр нерсени алып элге жайып коюш эле биздин милдет да. Жакшы үйрөнүп алып өзүбүз. Жакшы үйрөнүш. Мына азыр карашы бүгүн эле андай мен тааныш элек болчу мына агайдын методикасы менен. Анан Исетого барып калды, мына быйыл биринчи жыл болуп атат да кайрадан. Анан киргенде эле мен Гапар агайдын методикаларын ушу үчүнчү жыл окуп атам да. Агайдын методикасынан баштадым. Ошондо мен эмнени байкадым балдардан? Балдар ушундай муйу бутту дейсиңер, сиз айткандай отуруп эле эже дагы айтыңызчы, эмкиде дагы баштайсызбы дегендеги мамилени айтты да мага. Ошондой мен ичимден сүйүндүм, жакшы методика туруп агай деп азыркыга чейин кирсеңиз азыр агайдын сөздөрүн айтышат алар. Анан балдардан мен да эмнени уктум? Мен айттым да, бизде Кудай буюрса мен кездештирем Гапар агай менен, семинар өтөбүз десем, менин окуучуларым айтты, биз
баннер жасайлык. Шундай бир жакшы баннер жасап, илип коёлу деген жакшы сөздөрүн айтты. Мен айтарым, эң негизгиси аманчылык, ден соолук, анан ачык асман, ачык маанай болсо, ден соолугубуз болсо, анан биз иштерибизди уланта береди. Рахмат. Çok rahmat, men dardan kuanştanım. Bugünkü Aklim Giyin Madaniyatı borborunuzga gelip, Jırgabek oğlu... Erlan'a şimdi jakşına kay malumat bergenine çok rahatsızlık bildirim. Görsü biz grup mesele yüzünü özümüz bilip, o şu menen iş jürgüstük. Jol karatıp Anıstan gelgenine men çok kuanştılık menen aytalam. Antkeni grupanın en aldıngı, mıhtı kestesinin birisin. Dağı mından arkı işte öngü de, mından arkı dağı başka grupalarga liderlik kılıp işte berüngü de men şenim. Ande mese bugün ağayımdın şakirti Erlan Jırgalbek oğlu sizge ağayımdın artı. Nan dasturkun çetinde pikirleşü degen kitebin bermekçi geliniz. Kecege geliniz. Mına Gap Agayıstın atınan sizge. Agayıstı da jol karsır amansılıkta buyursa. Agayıstı daima kol koyu atkanda jakşı kalı tilekterde aytıp koyot. Aman bolunuz, bar bolunuz, jarkıldap jaynap jürüngüz. Sizde görgende okuşular, ateneler, ayıl, bilimdin, ülgülü adamın körgende göp barına baskan turgan biliminiz menen ülgü olup jürüveriniz. Bar bolunuz. Muna uşul ağa aytmakça ar bir kitaptin betine okuyanda uşul duvalardagı jakşı kabul bolsun dep turat. Anan kitapti okuya koysoňuz teskerisi de olup geçiyor. Ağa eski kitapta. Men işim. Al dep tamaşa. Bunun bari jakşı ejeke. Tutup kelgen Tamara ejeke абдан чоң рахмат, ыраазычылыгым билдирем. Ушу группада да эң активдүү кесиптешимдин бирисиз. Бүгүн сизге ушул акылымдагы маданияты борборунан атайлап сизге агайымдын шакирти Эрланым бир сизге китеп ташымакчы. Келип берсеңиз бияка. Рахмат. Эжеке, мынабул китеп ушул офистен атайын оштон келипсиз. Эми агайдын колунан да бир жолугарсыздар. Ушул китеп Gapır Madaminov ağaydın atınan sizge bilek. Ağay kol koyu atkınları jakşı kalı tilekterde aytıp anan koyot. Şol ağaydın jolun jolup biz de ağaydın atınan jakşı bilek tapşır koyolu. Ejeke jaşolu aman bolunuz, bar bolunuz, bilimdin bulağı olsun. Sizde görgende muğalimden en ülgüsün göre turgan jaştar köyüsü. Aman bol. Ağayısın atınan sizge bilek. Mağa da şunday. Olan bir kitap var da. Erlan. Bugün bizde çok kuanıç. Antkeni mınaki aytıp atkan ba Çukov'un sürötündögü Kırgızstan'ın kızı jönünde tartılgan sürötün Aycamal Ejekenin kızı Talaykül sizge oşo enesi jönünde tartılgan eme jazılgan kitebi bermekçi. Oşonu kabul alıp koysoňuz. Rahmat. Rahmat. Kuanıştabız. Mına kitepti okuybuz. Jana barktap atayın gelgen belekti. Ötesonun ушул Gapır Madaminov ağayıbız negizdep jana ушул жерге açılgan en mıkты болгон офисибизге коёбуз. Келгендер да окушат, келгендер да суктанышат. Билимден өткөн белек жок, белекten өткөн белек жок. Айткан келсин. Эң соң рахмат жеке.